Ушу күндүн чоңдугун айтат аалымдар. Жерден 1 300 000 эсе чоң экен. Ошо күндү ичине жерди сала берсең, 1 300 000 жер батат экен. Ошончо чоң күн, ошончо оттуу, жалындуу, ысык күндүн табын көрүңүз. Кыямат күнү 1 милге келет экен. 1 миль деген 1 километр. Мына жерге эле келет экен да. Кактап коет да. Кууруп коет эмес совсем да. Көлөкө болбойт деген жети түрлүү адамга көлөкө болот экен. Алла Таала өзүнүн аршынын көлөкөсүнөн берет экен. Ошо жети түрлүү адамдын, ошолордун арасында мен бармынбы же жокмунбу? Сиз өзүңүзгө суроо бериңиз, мен өзүмө суроо берейин.